Мен башымды, киримди, тишимди жууганым үчүн, балдарымды карап, тамак жасап, үй жыйнаганым үчүн, өзүмдүн ден соолугума витамин БАД ичип алып ичкеним үчүн акча табамын. Ошондой эле командама келген ар бир айымга башын жууп, тишин жууп, кирин жууп, ден соолугун карап отуруп эле акча табышты үйрөтөмүн. Болгону телефон аркылуу иштейсиздер, онлайн иштейсиздер, үйдөн чыкпастан, балаңыздарды карап отуруп эле. Эч кандай, эң башкысы, акчанын кереги жок, бир сом салыштын кереги жок. Бүт даяр магазин ачып берем. Ошол магазинде эле өзүңүздөр үчүн керектүүңүздөрдү алганчакта эле онлайн аркылуу үйдө отуруп эле иштейсиздер. Мынакей, бул жерде караңыздар, Төлөбекова Элиза, бул эже мага Тиктоктон келген. Төлөбекова Элиза кечээ күнкү айлыгы мынакей, бул жерде. Мына, Төлөбекова Элизанын магазинине кирдим. Эми ошол счетун карайбыз. Мына, личный счет. Бул жака киргенде, мына, 8856 сом 276 рубль деп. Бул эжеге 11 000 с чем-то акча түшкөн, бирок кечээ күнкү заказында заказ кетип төлөптүр. Ошондо мынакей, остаток 8856 сом 276 рубль деп турат, көрдүңүздөрбү? Бул жерде иштесе болот, без вложений иштесе болот. Команда куруп иштейсиздер. Өзүңүздөрдүн керектүүңүздөрдү алганчакта эле, кайра ошол нерсе менен бөлүшүп отуруп эле, бул магазинди иштетип отуруп эле акча тапсаңыздар болот да.